Эми биз электр тогунун экинчи аракетине токтолсок, экинчи аракети бул химиялык аракети болуп эсептелет. Химиялык аракети. Эми бул экинчи аракети бул заттын бул суюктук абалына тиешелүү. Суюктук. А суюктукту билебиз, бул бизге эң эле турмушта көп кезиккен бул суу. Суу болуп эсептелет. Эми электр тогу болуш үчүн баарыбыз билебиз, эң негизги эки шарт аткарылыш керек. Биринчи бул эркин зарядталган бөлүкчө болуш керек. Буларды билебиз, мурда айтканбыз, металлдарда электрондор болуп эсептелет. Ал эми биз бүгүн сүйлөшө турган тема суюкта болсо, оң жана терс иондор. Ал эми экинчи болсо, эми ток болуш үчүн буларды бир багыттуу иреттүү кыймылга алып келүүчү күч пайда болуш керек. Экинчи, ал күчтү биз электр талаасынан алабыз. Кайсы жерде электр талаасы болсо, анда ошо эркин зарядталган бөлүкчө иреттүү кыймылга келет. Эми биз азыр суюктук аркылуу кантип электр ток өтөт? Могу биринчи шартты жана экинчи шартты силерге бир аз токтоло кетели. Мисалы, мына суюктук аш үчүн мына идишти алалы. Идишке биз таптаза суу, же эмесе дистирленген суу деп коебуз. Дистирленген сууну куюп, аныга мынакей биз электродду салалы. Электрод. Биз бу жерде мына момундай ток булагына. Анан эми бизге жакшыраак болуш үчүн бул жерде азыр могу жерге лампочканы туташтырып коелу. Мына лампочканын шарттуу белгисин билебиз. Мына момундай. Андан ары карай зымды улап кетели. Мынакей биздин зым өткөрүүчүбүз. Мына электр чынжырын түздүк. Биринчи бул ток булагы, бул лампочка, электр лампочкасы болду. Бул жерде болсо, бул биз айткан суу. Мына эгерде биз азыр ток жибере турган болсок, биздин могуки лампочкабыз күйбөйт. Эмне үчүн деген суроо туулат. Анда биз могу шартка кайрылабыз. Значит, бул эки шарт аткарылган жери жок. Сиз өзүңөр байкап көргүлө, кайсынысы аткарылбайт? Электр талаасы бизде бар. Себеби электр талаасына биз ток булагынан алабыз. Анда биринчи шарт аткарылбайт. Эркин зарядталган бөлүкчө жок. Мына могуки суунун ичинде, могу дистирленген суунун ичинде кыймылдай турган мына могу жерде могуркиндей эркин зарядталган бөлүкчөлөр жок. Булардын баардык заряды жок, атом же молекулалар турат. Эми ушул эле биз токту өткөрүш үчүн биз сууга, мисалы, биз ичип аткан эле тузду аралаштырып коелу. Мына мен экинчисин кайра сызайын. Мынакей, могу жерге мен токтун булагын мүмкүн болушунча өзүнчө могу кызыл свет менен коюп коем мына могу жерге токтун булагы. Андан ары зымыбыз кетсин. Мынакей өткөргүч. Андан ары биз электр лампочкасын туташтыралы. Электр лампочкасын туташтырдык. Эми бизге оңойраак болуш үчүн бул жерге биз ачкычты да коюп коелу. Мына кайра бириктирдик. Мына бул жерде суу толтура куйдук дагы. Эми биз бияка мисалы туз. Биз ичип аткан тузду салалы. Мисалы тузду химиядан билесиңер, натрий, хлор. Эгерде биз муну сууга салып койсок, өзүңөр билесиңер, натрий бул оң ион, ал эми хлор терс, бул экөөнүн ортосунда электрдик күч бул экөөнү кармап турат. Эгерде биз муну сууга салсак,
Suu ушундай жакшы эриткич болуп эсептелет. Себеби булар экөөнүн ортосундагы могу кармап аткан электриктик күчтү 81 эсе азайтып жиберет. Ошондо натрий менен хлор бири-бирин кармай албай, экөө эки жака ажырап кетет дагы. Мына ошентип натрий оң ион, ал эми хлор болсо терс ионго ажырап, могу суунун ичинде могу аякта мына бул жерге минус деп коеюн. Бул жерге мынакей плюс, значит плюс бул деген натрийтики болду. Ал эми терс болсо хлордун иону болду. Эми биз мына бул жерден карагыла. Бул жерде электр талаасы терс. Значит, Z менен биз якындаштыргандан кийин бул дагы терс зарядталат. А бул плюс менен келгендиктен бул оң зарядка ээ болот дагы. Ошондо мына электр талаасы пайда болуп, бул биздин терс ионубуз оңду анод деп коебуз. Ал эми оң ионубуз натрийдики болсо катодду көздөй кыймылдап, суунун ичинде, могу суунун ичинде электр тогу пайда болот дагы. Анан могу биздин лампочкабыз могу жерден анан байкасаңар мондай жаркырап күйөт. Мына ошентип карагыла, биз суу электр тогун өткөрүш үчүн биз ага сөзсүз сырттан кана таасир этишибиз керек экен. Сууга биз коштук. Мисалы туз, кислота же щелочторду кошуп койсок, булар эми суу деп айтууга мүмкүн болбой калат. Буларды биз химиядан да билебиз. Буларды электролит деп коебуз. Электролит. Мына суюктук электр тогун өткөрүш үчүн сөзсүз биз анга туз кислотаны эритсек, электролит пайда болот. Электролит аркылуу анан электр тогу өтөт. Эми турмушта кандай кылабыз? Турмушта ушул химиялык аракетин пайдаланыш үчүн биз туздун ордуна, мисалы көк таш, купрум SO4. Эгерде көк ташты эрите турган болсок, купрум оң, бул терс. Эрите турган болсок, анда суу өткөндө айткандай экөөнүн ортосундагы күчтү 81 эсе азайтып жиберет да, экөөнүн эки жака ажырап кетет. SO4 болуп. А өзүңөр жакшы билесиңер, бул купрум деген бул жез. Ошентип биз көк таштын эритмесинен же порошоктон ушу химиялык аракети менен таза жезди бөлүп алсак болот. Таза жез. Мисалы мына бул катоддун ордуна биз металлдан жасап туруп, мисалы кашык салып кое турган болсок, мына бул жерге мен мына плюс бул жез дейм. Моореки металлдын бети момундай болуп жез каптала баштайт. Мына моореки жерде. Мына эң жакшы турмушта пайдаланганы мына бул металлды бөлүп алсак болот. Бул кубулушту биз электролиз деп коебуз. Электролиз деген бул өзүңөр байкадыңар, бул электродко заттардын бөлүнүп чыгуу кубулушу. Мисалы катодко мына мен жазып коеюн, эмне кошулду? Жез. Мынакей. Эми биз ушул жолун мисалы үйдөн эле ала турган болсок, металлдын бетин дат баспаган башка металл менен каптап койсок болот. Мисалы никель же жез менен каптап коебуз. Эмнелерди? Мисалы кашык, мындан башка дагы үй буюмдары, самовар деп коеюн. Мына ушулар менен каптап кое турган болсок, булар дат баспайт, коррозиядан сактайт. Көпкө чейин пайдаланабыз. А эгерде мисалы алты менен каптай турган болсок, мисалы алты менен да каптасак болот. Алты менен деле мисалы билесиңер, шакек, иймек деп коеюн. Мына биз карагыла оңой жол менен эле ушу химиялык аракети менен биз башка металлдын бетин башка ушундай баалуу металлдар менен жука катмар менен каптап алсак болот. Мына биринчиси мына бул эмне үчүн экендигин айттым. Бул мынакей дат баспоодон сактайт.
экинчиси мынакей баалуу буюмдар. Мындан башка дагы бизде ушу химиялык аракети, мына азыр баарыбыз да жүрөбүз, ксерокс аппарат деп коелу. Булар да химиялык аракети барат. Ксерокс, полиграфия, Анан таза металлды, металлургияда биз таза металлды бөлүп алсак болот. Бөлүп алуу. Мына өзүңөр байкадыңар, кара токтун химиялык аракети менен биздин турмушубузда дагы могу бизге керектүү нерселерди жасоого болот. Ал эми булардын эмнеден көз каранды экендигин биз кийинки берүүбүздө токтолобуз.